Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Волгоградский проспект 32, корпус 10до ушундай Канат агам суши пиццасы ачылды. Келип чай ичип кетсеңиздер болот. Канча сомдон жогору болсо, доставкалар бекер метрого чейин. Канатка, ассалому алейкум. Валейкум ассалам, мекендештер. Метрого чейин 1,5 рубль, үйгө чейин 2,5 миң, Московский областта боло турган болсо, 3200дүк заказ берсеңиздер, бесплатный. Машалла, алла ыраазы болсун. Көптөгөн тамактары бар, заказ бериңиздер, туугандар. Адал, о сомнение кармап жеп жүргөндөр, мына таксырлар, биздин оронгон, динге бекем бир туугандарыбыз аябай көп. Мына тез кабардан тартып атат: «Эй, Канат ака, сиз барсызбы? Эй, Рустам ака», — деген. Иштер жакшыбы, ака? Аллага шүгүр. Мекендештер, келиңиздер, келип даамдуу тамактардан даам татып кетиңиздер. Аябай сонун, эң негизгиси адал, халал, вообще сонун тамактары. Группадан группа таратып коюңуздар. Атайын ушундай ачылып, элге кызмат көргөзөйүн, адал жагынан бир поддержка кылайын деп атат. Мына, рахмат. Номерге чалыңыздар, байланышыңыздар, ооба.